Ош облусу Кыргыз Республикасынын түштүгүндө жайгашкан. Ош облусу 1939 жылы 21 ноябрда уюшулган. 1959 жылы 27 январда Жалал-Абад облусу менен биригип, 1990 жылы 14 декабрда кайра эки облуска, Ош жана Жалал-Абад облустарына ажыраган. 1999 жылы Ош облусунун курамынан Баткен облусу бөлүнгөн. Облустун курамында 7 район: Алай, Араван, Каракулжа, Карасуу, Ноокат, Өзгөн, Чоң Алай райондору кирет. Ош облусу 82 айыл өкмөтүнө 469 айылга бөлүнөт. Аянты 29,2 миң чарчы километр. Калкы 1,250 миң. Борбору Ош шаары. Облустун климаты негизинен мелүүн, жайы кургакчыл. Аптап ысыкта 40 градус Цельсийге көтөрүлөт. Айыл чарбасы облустун экономикасынын негизги тармагы. Мындан сырткары мөмө жемиш бактары бар. Облуста автомобиль, темир жол, аба транспорттары өнүккөн. Эң маанилүүсү автомобиль транспорту. Облустун билим берүү системасы, мектепке чейинки жалпы билим берүү, башталгыч, орто кесиптик техникалык, атайын орто жана жогорку окуу жайларынан турат. Саламаттыкты сактоо тармагында облустук ооруканалар, үй-бүлөлүк дарыгерлер тобу, фельдшердик акушердик пункттар иштейт. Облуста улуттук мааниге ээ театрлар, музейлер, көркөм сүрөт өнөрканалар бар. Ошондой эле Ош облустук маданий башкармасына караштуу райондук жана шаардык бөлүмдөр, маданий мекемелер, китепкана, маданият үйлөрү, театр, эс алуу паркы, балдардын музыкалык мектеби, мамлекеттик музыкалык окуу жайы иштейт. Облустун аймагындагы байыркы тарыхый архитектуралык эстеликтер, байыркы аңчылардын тургун жайлары, шаар чалдыбарлары, байыркы мүзөлөр, мавзолейлер, мечиттер, гербен сарайлар, чептер сакталган. Алай жана Чоң Алай тоолорунун бийик бөлүктөрү туризм жана альпинизмди өнүктүрүүгө өтө ыңгайлуу. Алай өрөөнүндө жана Чоң Алай кырка тоосунда 4 туристтик маршрут иштейт. Чоң Алай кырка тоосунун эң бийик жери Ленин атындагы чокусунун этегинде Ачыкташ Альп лагери орналган. Кырчын жайлоосунун койнунда бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндары дагы эле болсо уланып жатат. Ал эми биз азыр сиздер менен бирге Ош областынан келген меймандардын ордосунда турабыз. Маданий иштер аларга сиздер менен бирге ортоктош бололук. Ачкычы болсом жүрөкүм, дарысы болсом жүрөкүм, ансыз өмүр сүрүгөн ай, ачкычы ней болсом тилекүм. Жайгонун гүлү төрттөн бүй жанында бичиме өттөндү. Белестер чыккан айдайым, беш карабоз тайдайым. Кыранда чыккан айдайым, жене тай кысырымды тайдайым. Булбулдун мунду тилиндей, бүркүттүн жолдар жүрүндөй. Кел ойнойлу жеңекке жан адам. Ой, чечек! Айметтей тунук баласың, айтуусуз кетип каласың. Айтуусуз кетип сен келбей, азапка мени саласың. Чыдай кызым баласын, докторосуз кетип каласын. Докторосуз кетип сен келбей, кайныжан, жеңеңди азапка саласын. Эй, берекелүү койташтан, кайрылуу кыз бала, азыркыраак сөз айтса, эй, кайрылуу кыз бала, караңгыда басканда атаңдай агыргал көрүп жүрдүк көп жүргөл көз танышым ээ агыргал. Агыргалдын шайыры атаң элдине дайына, ак бетиңден өптүрү аманат жан дине кайыра, ошол аманат жан дине кайыра. Ак кыя чыгар эл жайлап, ак курай башын бир байлап, айкалышып калыр даңы, алыска кеттиң шор кайнап. Чымчыктай тору мингениң, чимирилип жүргөнүң,
Çınığı senden ayrılıp ay çımınday candan küйгөнүм. Çınığı senden ayrılıp men çımınday candan küйгөнүм. Ak köynöktün etegi elbirt delbirt etebi. Алыстагы жарма кушкалар айтсам жетеби? Бухар кабыл болгонда, сенде чырок болгонда, алдыртаңга барайттырып, атайлап түүчү чаптырып, шансы өкөт менен алмакмын көкөл. Же болбосо алдартына кармай ала качып алмакмын. Кыз көңүлүн сурабай туруп элеби? Анжиандын чырогу багынтып жанда, көптөн бери өзүнө тартып алды. Атам, сиздин ата тегиңиздей даткалардан болбосо да, бул өзгөн кара колжа аймагындагы менмин деген бийлердин бири. Мени бийлик да, байлык да кызыктырбайт көкөл. Акылы артык, сулулугу ченде жок. Булбулдай таңшыырдаган аксы Анжиянга таанымал каражак калмырзакынды айтышта жеңген беш көкүл кыз уктасам түшүмдө, ойгонсом оюмдан кетпей койду. Ашыра мактап койдуңуз. Өзүмдө ирчи болгонумда жүрөгүмдү сен деп сокконун ыргайландырмакмын. Аттиң ай, бир арманым ырга жоктугу. Ырчы болбосоңуз да, беттегениңизди бербеген шердигиңиз бар. Элди жерди коргойм деген эрдигиңиз бар. Жан эргиткен жагымда абасыңды угуп, көгүнүм эргип көкөлө учкум келет көкүл. Туулган жер, ала тоо койну канчалык көрттө, канчалык кымбат экенин сезем. Карачы, топтунук көк асманда ак чокуло алып тоолор тиреп шылдырап аккан тунук булактарга кантип суктанбай кое аласың көкөл? Көкөлө учкан куусун айт, көк кашка мөлтүр суусун айт, көлүнчө таңшып сайраган сан түркүн куштун чуусундай. Сенин ырыңды укканыма куштармын көкөл. Өмүр бою маңдайында булбулдай таңшып турсаң гана көңүлүңүзгө көп ойду салып койдум. Жаштыкка жаштык жанашса, жарок кер отун жакпайын. Жаш селги менен жигиттин ай жалында окуканбайын. Жаш селги менен жигиттин ай жалында ак сүйүбүз, арзыбыз анык болсо сөйкө салдырып кетейин. Макулдугуңду бер көкүл. Шынарлашкан кыз жигит, кетпесинчи силерге көз тийип, кош жылдыздай жарашып турасыңар. Калбагыңа бири бириңе түсүп. Айтканыңыз жөн жеге. Кызыңыз да сөйкө салганы туруңуз энчилеп. Буду бир заат келеби? Ата калыска кеткен эл жаткасы бул кезде коккондо болсо керек. Кудабашы болуп ким келет? Өмүрбек атамдын тууганы, жакын абам болот жегеле. Ырас, атамын ал жактан колу бошобойт. Анын милдетин мени менен кошо жүргөн Өмүрбек абам да аткара берет жегекелер. Анда жөнү бар окшойт. Биякем макул болор бекен болсун. Ой, макул болбогондо эмне? Той тойго уланат деген ушул. Азыр барып эле айтып көрөлү же? Айтса айтпайбы? Кыздар келиңдер. Жүрүңөр. Ай, жүрүңөр. Кыздар. Жар башынан от көрсөң жалындатпай өчүргөн, жаман жакшы сөз уксаң күлкү менен кечирген. Бул насаат сөздөр кыз балага тиешелүү, ал эми кыргызымдын кыз кишиге тиешелүү дагы бир салты сөйкө салуу. Көк учук бердик, саптап алыңыз кие бала. Көк үшкөн бердик, таптап алыңыз. Бул үйлөгө бар деген болуп бүтүн жар жар. Аркайжак кишине так болдуң деп жар жар. Үйдө келин шолоктой чат болдуң деп жар жар.
Кыйлаба кыз ыйлаба, той сеники жар жар. Астанасы алтында, үй сеники жар жар. Кыз кызынын алдына бада берсин жар жар. Бадам шагы кайрылса, балам десин жар жар. Кай жар жар, кай жар жар, кай жар жар, кай жар жар. Кызым, сымбатын көрүптүп алып, жүрөгүн көрүптүп алсын. Ак конун мойнун берсин. Каныкейдин акылмандыгын, ай чүрөктүн сулуулугун, Зулайканын дидарын берсин. Талдай бой берсин, шамалдай ой берсин. Жаздай жыпар берсин, кардай жамал берсин. Энеге күйүмдүү бол, атага сүйкүмдүү бол. Эжеге чубак бол, агага кубат бол. Назик жан бол, элиңе ар бол. Башыңа бакыт колсун, жаныңда түгөйүң жарың болсун. Кана, омие! Өзүңүздөр күбө болуп атасыздар. Ушу үчүндөн баштап, ушу бүткүл дүйнөлүк экинчи көчмөндөр уюуну жакшы уюшкандыкта өтүп атат. Мына Кырчын жайлоосунда дагы биз Ош областынан атайын 25 боз үй алып келип, ушу Ош ордосу деп ушул жерде тигип атабыз. Бул 25 боз үйдүн ичинде жалпы кыргыздын үрп адат, каада салттары, биздин кыргыз элинин маданиятын көрсөтүп атабыз. Кол өнөрчүлүктөрүбүздү көрсөтүп атабыз. Биздин ата бабадан кандай бизге салттар калган ушунун баардыгын ушул жерде камтып атабыз да. Woo!
Арыскы Ош областынын Чоңалай районунан Кыркыва айылынан келгени өзүм ардактуу эс алуудамын. Ушул көчмөндөр оюнун көрүү үчүн келдим. Көчмөндөр оюну аябай жакшы деңгээлде өттү. Улуттук драма театрынын жалпы жамааты келгенбиз. Өтө жогорку деңгээлде ушул уюштурган ушул топко, комитеттерге биз чоңдон чоң ыраазычылык билдиребиз. Мына 3 күндөн бери элдин ушул саны күндөн күнгө көбөйүүдө. Жалпы кыргыз элинде ушул тынчтык болсун, жакшылыктар болсун. Ушундай чоң иш-чаралар дайым Кыргызстаныбызда дайым ийгиликтүү өтө берсин. Экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына Ош облусунун 7 районунан 88 айыл өкмөтүнөн жалпы 700 жакын Ош облусунун тургундары ушул көчмөндөр оюндарына катышуу үчүн мына 1,5 000 чакырымга жакын жол басып атайын Ысык-Көл облусуна келип катышып отурат. Мындай элдик таланттар, айылдагы чыгармачыл адамдар баары келишти. Ошондой эле кол өнөрчүлөр, бул жерде ууз чеберлер, нан азыктарын жасаган энелер келип ушул кыргыздын каада салтын, маданиятын, элибиздин жашоосун көргөзүү аракетинде бул жерде жүрүшөт. Мен ойлоймун, бүгүнкү
көчмөндөр оюндары өзүнүн чоң бир миссиясын аткарып атат десек болот. Анткени бул жерде көптөгөн жаштар, Кыргызстандын булуңбушунан келген биздин элибиз каада салттарга унутулуп бара жаткан нерселерди көрүп, бул жерден кайра эсине салып, биздин ата бабалар ушул буюм тайымдарды колдонгон экен, мына ушундай жашообуз болгон экен деп билип жатат. Бул өтө бир жакшы чоң жетишкендик деп айтат элем. Мындан ары дагы мындай тарыхый нерселерди чагылдырылган иш чаралар Кыргызстанда көп көп болсо, бул абдан жемиштүү болмок да. Келген жарандарыбыз абдан сонун даярданып келген. Буну менен мен айтмакчымын, ошо Ош областынын губернаторуна рахмат, акимдерине рахмат. Республика боюнча ушул оюнга катышкандардын ичинен айрыкча өзгөчөлөнүшүп, сонун оюндарды, кыргыздын оюндарын чагылдырып, кыргыздын үрп-адаттарын чагылдырып, кыргыздын кийимдерин өзгөчө чагылдырып көргөзүп берип отурушат. Рахмат айтабыз. Элибизде тынчтык болсун, дүйнөдө тынчтык болсун. Бул кыргыздын укура оюну. Ошондуктан мына бул жерде дүйнөнүн 62 мамлекетинен меймандарды чакырып, меймандар келип, кыргыз элимдин бардык төрт бурчунан келип мына бул жерде карабайсызбы, өзүңүз эле көрүп турбайсызбы, 400-500 десем кем, 1000ге жакын кыргыз үй тигилип, кыргызымдын бейкутчулук заманында жакшы маанайды калтырып атат. Кырчын жайлоосунда өтүлүп жаткан көчмөндөр оюнуна аябай жакшы даярдыктар менен келип отурабыз. Биз өз Ош облусубуздун аймагындагы райондордун арасынан эл чыгармачылыгы багытында элдик таланттарды, акындарды, манасчыларды, дастанчыларды, фольклордук ансамбльдерди, элдик таланттарды, улуттук аспапта ойночуларды, ошондой эле кол өнөрчүлөрдү, этно кийимдерди кийүүчүлөрдүн бүт баарын топтоп алып келгенбиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Маданият, тарых, тил каналы тарабынан Кырчын жайлоосунун койнундагы ордолуу Ош областынан келген меймандардын маданий иш чарасына күбө болдук.